белгилей кетели. Кыргызстан өздүн сыймыктары, каймактары дароо эле улак. Каймактары ушулар. Алгачкы секундалар кетти. Алгачкы секундалар жана достук командасынын оюнчулары дароо эле улакталгандыгын биз көрүүдөбүз жана демек Манас Ниязовто жакшы мүмкүнчүлүк болуп, дароо эле байкасаңыздар, биринчи секундаларда эле эсепти ачууда 13 секундта. Жаңылбасам 13 секунд деп айтты окшойт жана Манас Ниязов бүгүнкү оюндагы эсепти өз пайдасына да бар. Жаңылды. О, азыр дал ушул чабуул байкайлы 6-чы номердеги Аскат Аскаров көк мончок сергүү жана шамалдай сызып бара жаткан кезде тайказанды көздөй жетип келди, бирок ыргытууга азыр ыңгайлуу убакыт эми гана тапты Аскат Аскаров. Менимче дароо эле бир ылдамдыкта келип ыргытайын деген бир аз ыңгайын жоготуп алды окшойт. Анан ушул. Демек ылдамдыгы дагы мыкты. Ылдамдыгы да жакшы, эми баягы таза кандуу айгыр экен да кахарман деген. Ошонун балдарын бар эле ылдамдык жагынан айырмаланып атат. Бул эми казанга түз барып токтогон жакшы да болот. Ооба. Гогаттан айырмаланат. Эх, азыр Султан Русланов жана Султан Русланов ыргыткан маалда жаштыктын оюнчусу ылдый эңкейип жетүүгө аракетин жасады, бирок жетишкен жок. Мат өзгөрүлдү бул. Сергу көк мончок болуп калды эми. Сергу көк мончок. Манас Ниязов учурда улакталды. Жаштык командасынын оюнчусу андан талашуу аракетинде. Ал Шумкарбек Бакытбек уулу болчу. Манас такымдан эбак эле чыгарып алган жана кезектеги улакты тайказанга ыргытып олтурушат жана эсеп уламдан улам ирилеп бара жатканын биз чабуулданууда. Достук командасы Кубаныч Султан уулу тайказандын тушунда эле турат, бирок аны акмалап дагы 2-3 оюнчу бар болчу жана жанына командалашы келер замат ыргытты, андан ары күүсү менен барып тайказанда 5-чи улак орун алды. Жаңы эле достуктун жаштыктын балдары кармап калганда баягы улактын көдөнүндө коет жана кире элек болчу да, кармап калганда азыр жетишмек э жетишмек салым болуп калмак да. Мен ойлойм чемпиондукка жетишет депчи. Ооба, азыр жаштык командасында мүмкүнчүлүк жана түртүп олтуруу. Азыр өзүңүздөр көргөндөй жаштык командасынын оюн тандаштык чоңоюп атат. Тандаш чоңоюп келе жатат да. Азыр тайказанды көздөй дагы бир мүмкүнчүлүк бар жана Аскат Аскаров кимирилип барып азыр тайказанга ыргытты. Бул эртен Аскат эми баягы өзүн тобокелчикке салып койду да. Азыр кооздук көрсөтөйүн деди окшойт да. Эми баягы салайын деди да, баягы кээ бир оюнда чынында салыш керек болуп калат. Жана бирден уже эчтекеге карабай сала турган оюндар болгон. Баягы каршылашын кайсатты чыгарып ошого жараша ал чыгат. Манас Ниязовто азыр мүмкүнчүлүк жаралып баратат, бирок жаштыктын эки оюнчусу жакын келип алган экен. Бири Муканбет Төрөгелди уулу, анын жанында дагы башка командалашы бар жана ыргытаар маалда азыр бир аз атын үдүрүлүп кетти окшойт. Бердин азыр экөөлөп коробка ыкмас деп коет баягы, экөөлөп салат да, азыр ошого барып атат. Ооба, демек түртүп олтуруп акыры өзүнүн максатына жетти Манас Ниязов. Командасынын 7-чи улагын салууда эсеп ошентип 7-1ге айланышы керек. Кайманаттын өзлөрүн айылдагы жер кезиндеги эле адамдар коет, жердештер. Анан эми баягы жердештер унча калбагандан кийин калың элге унча калбайт да, аты болбосо эле жердештер эле коет. Ооба, азыр тайказанга түшүп барып андан ары бирден эсептебейби айта албайм, жасап салды окшойт. Ооба, бирден азыр тайказанга кирип кеткенден кийин калыс эсептебей да коюшу мүмкүн да, анткени баягы койгон жок, ичинен тартып койдум деп атат да. Астаркул э Астаркул. Астаркул бай мамлекеттердин баарында эле ат оюндары бар да, улуттук оюндары бар. Аскат Аскаровдун учурда буга чейинкидей дагы бир аракетин көрөбүз. Биринчи таймда ыргыткан, буга чейин Эрмек айтып өткөндөй эле бурулуп барып ыргытайын деген, бирок жаштыктын оюнчусу Сапарали Тегизбеков салып кетет деген болуп калды, тоскоолдук кылды. Ооба, салынды. Бул жолу айланып чимирилип барбай эле Аскат оңой эле көлдөн гана балдар менен чыгат да, бир облустун балдары мененчи. Анан эми чынында азыркы күндө бир облустун балдары менен утуш деле кыйын, өтө кыйын, өтө кыйын. Баягы мурас азыр сөзүбүздү улантабыз. Ооба, сөзүбүздү улантабыз. Демек Кубантай өзү барып аралап барып дагы бир улакты ыргытты. Ооба, анан эми ошо мураска ошол жагынан кыйын өткөрүп бергенин байкадык жана
Достук командасы азыр мүмкүнчүлүктү атаандаштарына берет окшойт. Жок, Достук командасы мүмкүнчүлүктү берип атат окшойт, э? Арген Абдуллаев деген оюнчу. Эх, азыр Арген Абдуллаев Улак менен кошо барып камерадан жок болуп кетти Тайказандын ичине. Берилген экен, ал эми Бойко Муратбектин аты деп белгилениптир. Ошо моюнда алмаштырып чабыр эткен да. Азыр өтө жакшы жана Эшмурат Эшмуратов. Бул эми баягы Талас облусунда жүргөндө Бойко деп жүрчү булатчы. Анан бул быйыл айтып атпаймынбы ошо Талас десеңиздер таба аласыздар. 3 мүнөт 20га барат дагы. Манас Ниязов учурда. Улакты такымга алды жана атаандаштары байкай элек сез элек кездер кыткан жана жаштык командасынын оюнчулары эң акыркы созулуу менен жетти. Көйдөн да кот Улактынчы баягы мойну жагыз ошол дагы түшүп калды да. Аякта салмак тартып кете алган жок. Көйдөнү баягы Улактын баягы 70% көйдөнү да эми оюн аяктап калыпты. 15 секунда калды. 15 секунда. Ай, уакыт күтүп калганын карачы. Таба таң көрөйөр. Мына ушундай урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр 3-2 биз Достук жана жаштык командаларынын беттешин көрдүк. Достук Ош облусунун курамы, ал эми жаштык бул